Aynı için bizim kızın Kırgızlığı kızlarında bir keştiyse bol boy. Misal için buna 5. klasstın Kırgız dilini okuyurma neden kaldı. Belege cağı almağa, anal şeyin oturgan postek meniki. 23 sentyar cağmanın bayrısı taraka turak, muzikalaştırı, vırıdap, çasaybız. Yenindeki sentyarga çeyin hiç kim mamlekette cönü cönü. Kız balan kimsin peş gel. Kip anın dalısı kara olgunca. Кирилл бул адам баласынын эң негизги байланыштарынын бири. Бүгүнкү күндө баарыбыз сүйлөшөбүз, баарлашабыз жана сырдашабыз. Бирок мына ошонун баарын биз канчалык деңгээлде туура аткарып жатабыз деп ойлойсуздар? Албетте биз бүгүн мына ушул кеп маданияты жана ошондой эле негизи кыргыздын кеп маданияты кандай болгон дал ушул темада Ошмонун окутуучусу, кыргыз тилчи, мугалим, адабиятчы агайыбыз Асылбек Айтманбетов агайыбыз менен маектешмекчибиз. Арбаңыз агай. Кандайсыздар? Калайык калың журт? Жакшы келип алдыңызбы агай? Шүгүр, шүгүр. Агай, мына ушул биздин бүгүнкү негизги темабыз болгон кеп маданияты, негизи сүйлөө деген бул жөнүндө негизги түшүнүктөр айтып бериңизчи. Алмыштактан бери биздин ата-бабабыздан муундан муунга мурастар, дөөлөттөр, марк насил өзеки кеп менен жашап келген да. Ошонун кутун бузбай, салмагын сактап чебер сөзмөр адамдар, чечендер аны өркүндөтүп, өзгөчөлөнтүп, кийинки муунга чыпчыргасын коркотпой өткөрүп келген. Мындай адамдарды биз чомокчулар дейбиз, манасчылар дейбиз, санжырачылар деп айтабыз. Оозунда шекер кийип бар адамдар көпчүлүк чогулган жерде, той топурларда жамаат болуп калган жерде белгилүү бир маселени же элдин көйгөйү же бир тема боюнча сүйлөп элдин көңүлүн бурган. Анда маселеде пайда болгон, суроолор пайда болгон. Мындай алып караганда бир адамдын кеби менен көпчүлүк адам музыкасы жок, техникасы жок, микрофону жок. Ошол жерде тын-тырс отуруп, угуп, түшүнүп түшүнбөсө суроо берип талкуулап келген. Бизде өзү сүйлөө деген эмне десе, сөз сүйлөсөң болду дейт. Кыргызда эмес, дүйнөлүк практикада айтылат да. Үч нерсе термин бардык дүйнөдө практикаланат. Биринчиси монолог, экинчиси диалог, үчүнчүсү полилог. Монолог деген моно грек тилинен алганда жеке. Бул деген адамдын өзүнүн аң сезиминде, мисалы үчүн ар бир адам бир отурган учурда бир мүнөттүн ичинде бир нече монологдор ишке ашат. Ал кептер сыртка чыкпайт сүйлөмдөр. Бир аң сезиминде тез-тез кетет да. Мисалы үчүн баласы бир туура эмес иш жасап койгон болсо, апасына кантип актаныш үчүн бир нече сүйлөмдөр табат. Ал сыртка чыкпайт да, ошол ичинен таап туруп ыңгайлуусу туура келген деп турган бир шылтоону айта коет. Шылтоону айтуу бул диалог кетет. Ди деген керектиги отурган, эки деген түшүндүрөт. Ал шылтоону айткандан кийин апасы же ишенет, же ишенбейт, же калп, же чынекен билет да. Анан ал же урушат, же мурун айтып койбойсуң дейт, же кайра таарынчын жазышы мүмкүн. Ошол эле жигит ал жерден чыгып, үч досуна барып, мен бүгүн апама барып бир туура эмес иш жасадым эле, ушуну жалган айттым эле, апам ишенип калды десе бул полилог болот. Себеби үч адам үч адамдан көбөйгөндө ал эл деп айтылат. Демек ошентип айткандан кийин мына ар бир адам монолог, диалог, полилог менен жашайт, аралашат, айтат. Бизде монолог десе эле мектеп тажрыйбасында айтат да, ажардын монологу деп эле баштай беришет. Ал ажардын монологу көркөм чыгармадагы каармандын монолог. А монолог деген жер жүзүндө 7,5 миллиард калк жашаса, ар бир ошон ичиндеги адамдын өзүнүн монологу бар. Мына ушуну өзү сүйлөө дейбиз. Жекече экинчи адамга карата, көпчүлүккө карата. Турмушта адам ушул үч нерсени өтөп аткарып келет. Кептин баары ушул сүйлөө азыр кандай болуп атат дегенде турат.
Мунун негизгиси кээ бир адамдар мына мисалы үчүн тойго барганда даярдыксыз отуруп туруп, ата журту чыксын деп туруп, коч курбайга сөз берилет десе эле эмне да айтышын билбей эле же даярланбайт, баягы эле эски сөздөрдү айтат, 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 ушундай болуп. Ошон үчүн сүйлөө кебинде таасирдүүлүк, угумдуулук, мындай бир ойго салган, кандай бир ой калчай турган нерсеге бара турган сөз жок. Анан тойдогулар эч ким уккусу келбейт да. Эгерде арасынан макал аралаштырып, фразологизм аралаштырып, учкул сөздөн айтып, болмуштан, санжырадан айтса, ким болбосун ичип аткан чайында кое кое, арак ичип аткан болсо да кое кое деп, мына эмне деп атат деп сөз карайт. Күч, сөздүн күчү ошондо да. Кеп деген бул жөн гана айтып коюу эмес, кепти айткандан кийин ага белгилүү тарапка жетип, аларга кабыл алынып, анан белгилүү ой, суроо, көйгөй жаратса, ушу кеп болот. Эч нерсе жаратпаса, кеп деп айтылбайт. Сонун агай, анан негизи кыргызда саламдашпай сөз баштаба, же болбосо бир күн тустаткан жериңе миң күн салам бер деген жакшы сөздөр бар. Негизи саламдашуунун дагы өзүнүн бир кандайдыр бир эрежелери барбы? Бар. Ушул күндөрдө азыр өтө бир талашка да түшүп жүрөт. Саламдашуунун үч түрү бар да, үч түрү колдонот. Көбүнчө мына билим берүү тармагында басымдуу мына бул мекеме ишканалар иштегендерде саламатсызбы дейт. Мына бул жамаат чогулган жерде, мечитке барганда, башка учурларда болсо той тоорларда ассалому алейкум болуп атат. Бирок үчүнчү учурашуу азыр жанданып келатат, бул арбаңыз бар болуңуз деген. Муну тарыхый чөлкөмдө ажыратса да болот. Бирок муну айтып койсоң, кээ бирлер бул бузуп атат, кыргыздын учурашчусу эмес, андай болгон эмес дегендер бар. Бүгүнкү көрсөтүүдөн кийин да чыгат мындай нерселер. Мисал үчүн ассалому алейкум, валейкум ассалом деген учурашуу бул араб тилинде. Кыргызчасы үйүңүзгө тынчтык болсун, ассалому алейкум, сиздин үйүңүзгө тынчтык болсун, валейкум ассалом. Бул дүйнөдө 14 кылым мурун исламдашуу жүргөн мезгилде арабтардын жерлерди, элдерди басып алып, ошол жерге тилин, динин таңуулагандан баштап кирген. Мисалы суроо ага чейин анда кыргыздын ата бабалары, кыргыздар эмнеде учурашкан анда? Суроо ошо жерде келип чыгат. Бирок Манас эпосунда ага чейинки мезгилдерде арбаңыз бар болуңуз деген учурашуу бар. Болгон, сакталып калган. Азыр ошол күндөн күнгө күч алып аткан учур. Бул боюнча мына мен көрсөтүп дайым эме алып жүрөм мына. Белгилүү этнопедагог маркум Сабыр Иктаровдун кыргыздын саламы арбаңыз алиги бар болуңуз деп кыргыз жан дүйнөсү өтө сонун китеп ушул. Кыргызды таанып билбегендер ушуну окуш керек да. Баардыгын чечмелеп чыккан. Биз китеп окубайлы, бирөөнүн укканыбызды айтып, интернет чыкканда айтып эле жүрөбүз, ал чын калпына жатпайбыз. А бул деген нерсе, бул окумуштуу раматтык аябай чымырканын иштеп күөлөп, кыргызча айтканда казып, санжыраны, өтмүштү, тарыхты, ооз эки чыгармачылыкты анан келип мына кыргыздын жан дүйнөсүн баарын чечмелеп чыккан. Ушунда да айтат, арбаңыз бар болуңуз нак кыргыздын учурашуусу. Мынанын мисалы мына азыркы мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетов кайерге барбасын, арбаңыздар калктым, арбаңыздар журтум деп учурашып атат. Буга кайрылуу бул жаман эмес, бул деле ошол эле ассалому алейкум ва алейкум ассаламдын синониму. Ал эми саламатсыз деген биздин каныбызга сиңген эсир мезгилден здравствуйтунун котормосу, суроолуу сөз. Эжекага кирип туруп алып саламатсыңарбы десе окуучулар кайра саламатсызбы дейт, суроо берсе кайра суроо. Өзү негизи учурашууда салам берүү карыз, алиги алуу парз деген макал аткарылбай атат. Сен айткандай алгач амандашып анан башташ керек. Ошон үчүн айтат, адептин башы салам, иштин башы ыкылас дейт. Негизи мына ушул кыргыздын арыбаңыз бар болуңуз деп саламдашуусу, анан кеп маданияты, сүйлөшүүсү кыргыздын улуттук баалуулуктарына канчалык деңгээлде таасир этет? Мунун негизин мындан алып караш керек да. Мисалы үчүн адам сүйлөө кебинде канчалык билим алганы, окугандарын эске сактоосу, аны колдонуп жүргөнү, пайдаланганы, адам сүйлөш үчүн
Ошол билгенин тез-тез айтып турса унуп калат. Такайлы мен уктап аткан жерде турса эле сүйлөп салам деген адам чанда кездешет. Андай адамдар чанда кездешет. Бар маалыматтарды жагдай шарт болсо ошону сүйлөп туруш керек да. Илгери биздин ата-бабаларда жайлоого чыкса же дөңгө чыгып алып туруп ылдыйда отургандарга бардыгына ушу өтмүштөн келтирип сөз сүйлөгөн да. Ал деген жуккан. Мисалы үчүн ооол ташматтын баласы эмне беле болуп калган бул? Жүрүм турум өзгөрүп калыптыр. Ортого салып атасынан мурда эле өздөрүнчө ошолор талкуулап калчап жыйынтык чыгарып койгон. Бүгүн Эсен аксакал же Аман аксакал сүйлөйт экен дегенде ушу кишинин сөзүн угалык эмне деп айтат экен, эмне угабыз деп ушу аябай кылып аткан үчүн таштап коюп барышкан. Азыр ошондой сөз болот экен, ушундай адам келет экен десе азыркылар кызыкпайт. Анан көрө жанагындай музыкасы бар нерсе болсо жакшы болот деп. Биз эзелтен азыркы кеп маданияттын калыбына келтириш үчүн өтмүштөн өткөндөн элдик ууздук чыгармачылыктан мына мен азыр көрсөтүп айтам айрыкча белгилечү нерсе мына белгилүү филолог илимдеринин доктору Абдыкерим Муратовдун мындай китеби чыккан Аталар сөзү акылдын көзү деген. Ушул жерде бир чоң маселе бар, мына адамдын көркү адепте деп туруп саламдашуу адеби деп атат. Качан саламдашат, кантип саламдашат. Мындан кийинкиси эле жана маселеге байланыштуу айтып кеттим. Сүйлөшүү адеби деген бар. Кантип сүйлөшөт? Сүйлөгөн учурда ким биринчи сөз баштайт? Экинчиси кандай сүйлөшүүгө катышат? Кимде кандай даремет болот? Кимдин сөзү үтүмдүү? Кимиси бийирак болуп сүйлөйт, кимиси агайылдыраак. Мына мисалы үчүн азыр сүйлөө кезинде сүйлөп атканда эле ооздон жыл болот. Аралашып кетет. Ошондой болуш керек. Анан адам баягы даярданып барган адам дагы бир тарабынан көңүлү сууйт, экинчи тарабынан чөлкөм карайт дагы мен айтчу нерсе бирге жукпайт көрүнөт дейт дагы үндөй эле унчуп отуруп калат да. Ушул биздин эң жаман адатыбыз билип билбей эле өзү негизи дүйнөлүк риторикада чечендик өнөрдө айтат. Эң мыкты адам уга билген адам болот. Угуу маданияты күчтүү адам болот. Ошол эң кыйын сүйлөгөн эмес, мыкты уккан адам сүйлөгөндөн өйдө турат. Мына мисалы үчүн дүйнөдө чечендердин ичинен гректерден чыккан чечендердин атчыны Сократ деген жана Колизейге чыгып алып же гладиаторлор согушкан жерге чыгып алып сүйлөгөн эмес. Ал басып жүрүп эле жеке адамдар менен суроо жооп диалог кылып, алардын сөзүн угуп, ага сөз суроо берип, анын суроосуна жооп берип тарыхта калган адам. Бизде мынал кыргыз тил сабагын мектепте окутуп кыргыз тилин түп тамырынан өзгөрүш керек. Бул менин сөзүм эмес, бул 2005 жылы айткан филолог илимдеринин доктору, профессор болот. Стилистика деген кыргыз тилинин эң чоң бөлүмү бар, ошонун атасы деп аталат. Араматылык Токтосун Ашырбаев айтты. Биз жогорку окуу жайында мектептерде структуралдык стилистиканы окутуп атабыз, тил деле. Функционалдык стилди 5 түрү окутуп айтабыз. Ошонун ичине сүйлөшүү стили калып кетти. Анын үчүн эмне кылыш керек деген? Мектептеги кыргыз тили боюнча окуу программаларынын бардыгын жөнөкөйлөштүрүп, жеңилдетип, окуучулардын жаш курагына кабылалуусуна карап түзүп, анан ошого жараша окуу китебин жазыш керек. Анан басында эреже жаттатып, аныктамаларды жаттатып, эркиндик бербей, сүйлөө кебин үйрөтпөй, калтырбай, негиздүүлөргө басым жасап, бирок мектепте ушу монолог, диалог, полилогко басым жасаса, сүйлөө кеби артат. Сонун бул чоң көйгөй Кыргызстанда. Албетте. Анан мына ушул негизи кыргыз тилинин мурдадан ушундай болгон, анан ушундай болушу керек деп айтып атпайбызбы? Бүгүнкү күндө кыргыз тили азыркы учурда канчалык деңгээлде өзүнүн кадыр баркын сактап турат, же болбосо биздин кеп маданиятыбыз бүгүнкү күндө кандай абалда деп айта аласыз? Туура суроо, көйгөй суроо, туура. Мына быйыл Куда кааласа мамлекеттик тил мыйзам кабыл алганга 35 жыл болот. Ошондо төрөлгөн уул кыз 35ке чыгып калды. Өзүбүздү жооткотуп эле, көңүлүбүздү көтөрүп эле, майрамда ырдап чорлоп алып жүрөбүз. Мына биздин ушул эң жаман адат да. 23 сентябрь жакынында баарыбыз тарака турак музыкалаштырып ырдап жашайбыз. Эмнеге сентябрга чейин эч ким мамлекет тили жөнүндө сүйлөбөйт.
Экинчиси ошол тилибизди көптөр айтат, коргош керек дейт. Тескерисинче коргош керек эмес, колдонуш керек. Мына чет өлкөлүктөр 3 ай, 4 айда кыргыз тилин сүйлөп калат. А биздин орус мектебин бүткөн киргиздер, киргизкалар деп салбатпайбыз ба? Алар өзү каны, заты кыргыз 11 жыл окуп дагы, 11 жылдан бери кыргыз жерде жашап дагы кыргызча сүйлөй албай атышат. Орусча сөз кошуп сүйлөгөн, атайлап кошуп сүйлөө. Анан бизде азыр ушундай бир модага айланып кетти. Сүйлөп кетип атып эле сөз орусча сөз кошуп, ошол сөздүн кыргызча мааниси турат. Айтпайт. Дисциплина керек бизге дейт. Орусча айтканда деп коет, дагы бир эле сөз орусча. Толук сүйлөм орусча айтпайт. Аны бизге тартип керек деп койсо болбой. Элес мамлекет тили мындай деңгээлде болгондон кийин кеп маданияты андан бетер. Мына мисалы мен мисал айтайын. Музыка кетти, айтып-айтып алышат, мани беришпейт. Мына бул даңазалуу илимпоз, академик Хусейн Карасаев макул сөздөр деген 1982-жылы чыккан китеп. Эки китеп мен бир өзүн аткен. Ушунда бүт музыка кетти колдонулган айтым, фразеологизм, учкул сөздөрдүн бардыгын ушул агай чечмелеп чыккан. Кайсы тилден алган, ал мааниге кайсы түшүнөт, азыр качан колдонулат, эмне болгондо колдонулат. Мисалы Кара далы деген айтым бар, а? Ала. Ала жипти аттаба деген бар. Бажа бажаны көрсөң башык чат деген бар. Ушуну турмушта биринен бири кое чечмелеп жүрөт. Үчөөнүн тең азыркы айтылган чечмеленгени бир эмес. Мынал сөздүктө чыныгы маани чечмеленген, ушуну окубай катышпаган адамдар аракеттенбей ооз экеттен айтат. Мисалы үчүн кара далы деген турмушка чыкпай отуруп калган 30дан ашып отура берген кызды айтабыз. Далыз капкара болуп чирип кетти деп айтышат. Кыз баланын кемсинтпеш керек. Кеп анын далысы кара болгон жок. Кичинекей кезинде чачына эле кыр көрүн бул өргөндө. Камына сеникиндей узун чачтар, кайраттуу чачтар аркасына жазганда далысын жаап калганда, нары караганда далысы капкара чач, капкара болуп турат. Кандай кооз? Бул сулуулукту билдирген сөз. А биз аны буруп туруп, бечара кыз затын көйгөйгө салып, күндүнүн өчүрүп, күйөөгө чыкпай отурат, муну эре албайт деп бузуп атабыз. Ошон үчүн мына бул китептин ичинде айтып атам. Чыңгыз Айтматов ошол 80-жылдардан кийин ушул китепти окуп, дүйнөгө таанылганда дагы мен али кыргыз тилин билбей турбайм деп мойнолгон. Мынаны окуп ал, али мен билбеген кыргыздын айтымдары толуп атпайбы дейт. Жарасы жеңил, жара ноз ачылуу, жарга камоо, жарга каптоо, кулда кулак жок, кул кулдабат куранды, кулагынан үркү, кандай айтылган сөздөр. Түшүнө алабызбы? Түшүнө албайбыз буларды. А бул биздин кеп маданиятын байыткан айтымдар ушулар. Чийинден чыккан ойну оңбогор, чоңдор өтүк, чачма күрүч, чаркар супа. Кандай сонун нерселер бар. Ушуларды биз озек кепте колдонбойбуз. Кыргыз тили бай дейт го. Бай мына жакта да. Чүн айтып коюп же кыргыз тили бай эл. Манас эпосу бар эл бай. Акыйкат Манас эпосунда бүт биздин кептер бар. Пирошонун кептин баары бизде колдонбогондон кеп болуп атат. Мына аны окуп колдонуш керек. Мына экинчи айтып коюп, эмнеге айтканда мына бул белгилүү алым Абдышкүр Нарматовдун Адам адеби деген китеби. Шерде мына чечмелеп атат. Жигит сөзүнөн ийне көзүнөн сынат. Динде дагы сүйлөө жөнүндө белгилеп атат. Мисалы үчүн аалымдар сүйлөгөндө, жамаатта сүйлөгөндө, раматлык чубак ажы сүйлөгөндө эл муюуп, күлдүрсө каткырып күлүп, суроолор жолоо атам бала билбеген суроолорду берет. Ошонун баардыгына келтирип жооп берчү деди маркум. Көрсө ал мектепти алтын медал менен бүткөн экен. Кыргыз тилди ушундай билет, оозу кеппи, өтмүшпү, анекдотпу айтуучу ойго төп келтирип коет, ошо элдин баары чубажын сөзүн угарып жатат да. Кана ошондой сүйлөгөндөр. Андай чыкпай аткан себеби үчүн чубажыга окшоп, раматылык маркумга окшоп китеп окуш керек. Маалымат чогулуш керек. Анан аны ылайыктуу, эптүү кылып жамаатка чогулган элдерге айтыш керек. Мына ошондон көчүрдө айтылат да. Мына кеп мени сууну сиңген жерге сеп, сөздү уккан жерге айт. Бизде андай деп эле сүйлөйт десе сүйлөй берет, сүйлөй берет, сүйлөй берет. Ал жерде ким болуп атат, ким кызып атат, кандай маселе? Эч ким көңүл бурбайт. Сүйлөөнүн өзүнүн маданияты деген ушул болот.
Сонагай негизи нашул пайдалуу маалыматтарды берип жаткан сизге ырасыл билдиребиз. Анан негизи нашул кеп маданияты биздин сөз байлыгыбыз дейбиз го. Нашул сөз байлыгыбызга мисалы ар бир жерде өзүнүн диалектиси болот эмеспи? Диалекти да канчалык деңгээлде таасир берет мисалы? Бул сөз байлыкка киреби? Өзү негизи кыргыз адабий тили дегенде биз ушул жерде маселе чоң чыккан да. Басымдуу түндүк диалекти деген сөздөр кирип калып, түштүк диалекти дегендер кирген эмес. Мисалы үчүн түштүк диалектилер айтканда күлүшөт да. Мисалы үчүн баткенчилердин жанагы аяшаба дегенин жана тынар кудулайт койду эле кыргызстан үчүн эме болду деп кээ бир келекелеп, кээ бир маскарлап, мазактаган сөз болот. Ал жерде ошондой айтылат. Аяшабалар атасына аба дейт. Атасынын досуна аяшаба да. Бул эч нерсе эмес. Кептин баары бизде адабий тил дейбиз дагы. Адабий тилдин кору негизделип чыккан эмес. Анан маселенин бары ушуда. Адабий тил деген баардык Кыргызстандын чөлкөмүн баардыгына бирдей болуш керек. Аны баардыгы аткарыш керек. Баардыгына түшүнүктүү болуш керек. Ошол себептен азыр ушул адабий тилдин акыбалы өтө оор. Ар ким сөз сүйлөп сүйлөп айтат, бирок нарактагы көйгөй нерсеге эч ким жакындай албай атат. Ошон үчүн диалект боюнча сүйлөгөн болсо күлүп атышат, ар жерде болот диалектилер бар да. Анекдотко айлантып ийгендер канча эме болуп жүрөт. Бараттар, келеттер десе күлөт. Мисалы үчүн бараттар, келеттер деп Талас деле айтат, Аксыда деле айтат. Ал деген нерсе диалекти ошол чөлкөмдө антип айтпаса, алар көнүп калган да. Адабий тилди алар түшүнбөйт. Демек адабий тил деген ошолор көнүп калгандар да түшүнгүдөй деңгээлге апарыш керек. Мына мисалы тукум менен жумуртка талаш да. Тукумду диалекти деп атышат, жумуртканы адабий тил деп атат. Анда тукумум улансын, менин тукумум болот, тукумга жетсин, жумурткаң улансын десе одон болуп калатпайбы? Мына ушундай нерселер келгенде өтө этият таразага так салып, мына чыгаган окумуштууларды чогултуп алып, биз ушуну жасаш үчүн көйгөйдүн баардыгы туура сүйлөө деле эмес, окутуучу берилчү маалыматтарды бир калыпка салып алыш керек. Сонунагай туура айтасыз. Негизи анан мына ушул кыргыздын кеп маданияты негизи эле ар бири өзүбүздүн сөзүбүздү сөз байлыгыбызды өнүктүрүү үчүн мына ушул сиз сунуштап кеттиңиз. Дагы да болсо кандай китептерди окушубуз керек? Кайсыл китептерди дагы сунуштай аласыз? Кептин баары немеде эмес да, адамда да кичинекей бир неме болуш керек да, кабыл алуу, анан кызыгуу да болуш керек. Кимдер сүйлөйт? Мисалы үчүн азыр тамадалар, тойдогу тамадалардын сүйлөгөнү өздөрүнүн изденип тапкан сөзү, чартка карата сыпаттап айтуу, макалдарды кантип айтыш керек окшош да. Бир тойдо унуксаң, анал тойго барсаң онук деле ошону айтат. Ошондой жада калса отурган меймандар азыр мынтип айтат, азыр мынтип айтып жээндеринин сөз берет, азыр мынтип айтып тагалардын сөз берет деп жак болуп кетти да. Муну жеткириш үчүн ар бир адам изденип өзүнүн стили менен да, стиль деген өзүнүн изи болуш керек, ыгы болуш керек. Ошондон кийин болот. А бул деп боюнча мынабул чечендик өнөр боюнча, ораторлук боюнча гректер эң алдыда турат деп айтабыз. Айымчы биздин кыргыздан чыккан мына кыйын сөзмөр чечендерди айтпайбыз. Ысык-көлдөн чыккан жети акенилер канча кыйындар чыккан. Тилекмет аке деген, Мойт аке деген, Садыр аке, Карга аке кандай адамдар бар? Булар айтылбайт да. Мына эң эле жөнөкөй сөз. Мисалы үчүн мына ал немеде диндин хадистерине мисал айтайын. Жөнөкөй эле айтып кое турган көп сөздөр менен айта турган тарбиялык мааниси нерсе бар? Үч нами. Чечмелет. Бир адам дайыма күнүгө токойго барып кургак отун чогултуп, базарга барып сатып, акчасына келип наабайчыдан үч нан алат элек. Төрт нанды албайт, эки нанды албайт. Анан бир күнү наабайчы кызга айткан дагы, бул эмне мындай кылат? Үчүн мындай бир күнү эки нан берип койсо уруша кетет экен, бир күнү төрт нан берип койсо нааразы болот экен. Эмне үчүн мен акчама карап бербей ач жеп жүрөсүң деп. Анан наабайчы кызыгып, анан муну жерде бир мандем бар, эмне үчүн үч эле нан алат деп кызыгып сурайт экен. Айтыңыз, сиз дайым менден нан аласыз, үч эле нан аласыз десе айтып атат, бир нанымды карызыма берем, бир нанды карызга берем, бир нанды кемпир мөкө чай менен ичип алабыз деп. Түшүндүңбү ошону? Аты неме дейт? Мени жарык дүйнө алып келген ата эненин алдында мен карызмын. Албетте. Дайыма кызмат кылышым керек. Экинчинин карызга деген ким керек атат? Балдарына. Бала чакама
Алар да кийин менен кутулуш керек. Үчүнчүсү көңүлүм так бир нанды. Мына тарбияны бир эле ушул хадистен алынган айтым менен жеткирип койсо болот. А биз эзөрөбүз, атыныңды сыйла, атыныңды ал, ал, ал. Мына үч нанды кандай жандырсы? Ушундай хадистерден, чыгы көркөм чармалардан, мындай чыккан китептерден топтоп туруп, ыгына карап колдонуп берсе, мына экинчи өтө чоң көйгөй бар. Кеп маданият деп айтылат. Чыгаан белгилер, мисалы үчүн мына профессор Сулайман Рыспаевтин сөз жөнүндө сөз деген китеп. Аталышын караңызчы, сөз жөнүндө сөз. Ушунун ичи бүт сөз жөнүндө чечмелер. Ар бир нерсени чечмелеп чыкканда айтымдарды көрсөңүз таң каласыз. Сөздүн улуу үлгүсү жомок, жомок адамды кантип барлайт дейт. А биз жомок айтпайбыз да. Эч кимде сөз да жок айтымда. Сөздү өлтүрбө, өлгөн сөздү тирилт дейт. Ушундай нерселерди окуш керек да. Ошондо түшүнөсүң мына сөздүн кудурети кандай, күчү канчалык. Азыркылар айтат, көбүбүз айтабыз, күчү бар деп эле айтсак болот, энергиясы бар дейт. Светке байланыштырабыз да. Мына ошон үчүн айтылат да, айтылган сөз кулакка эле жетпейт, маракка да жетиш керек. Мына мисал үчүн айтылган сөз бар, мына динде да бар да, мына ал жерде мисал келтирет. Абдышкүн Арматовчу, сүйлөнгөндө сөз, сүйлөп атканда сөз, сенин кулуң дейт. Сүйлөгөндөн кийин сен сөздүн кулусуң дейт. Кандай сонун сөз? Ушуну эсине алган адам анан сүйлөрдөн мурун даярданыш керек. Мына ойноп сүйлөсөм да ойлоп сүйлө дейт. Туурабы? Албетте. Ондой сүйлөбөй эле мен сүйлөйм деген көрүлүп жүрөбүз. Мактанып, жасакерлерип, укмуз сүйлөп, интонация менен сүйлөп коюп жайладым дейт. Кыпындай нерсе жок. Кээ бир өзү сүйлөө кеби талап боюнча кыска так болуш керек. Көп сүйлөгөндү тандык дейт. Бизде кээ бирлер аябай келтирип сүйлөйт да эми чегине жеткирип ушу жер астына сайгыдай болоюн дейт, аны эл жалап кетет. Эсир мезгилде мындай анекдот чыкканда, анекдот эмес болгон окуя. Ал мезгилдер лекторлор дечү, малчылар жайлоого чыкканда барып алып, партиянын чечимдерин, съезд чечимдерин барып окуп, малды жакшы баккыла, козуну көп алгыла, сүттү көп берсин, деп барып келишетилер. Ошондо бир лектор барып, элдин баары чогулуп отургандан кийин кагазын ачып алып, окуй береткен элдер жадап, ордунан туруп кете береткен, кете береткен, анан акырынан түтүп туруп анан караса бир кемпир отурат. Айтат экен, чоң эне, ушунча адамга мен сүйлөгөнүм жакпаптыр, сизге жаккан турбайбы десе, чоң эне айтат. Балага жага алмага, анал сен отурган постек меники, муну постек күтүп отурам деп турат. Ушинтип да күндөр өткөн. Кеп мына азыр менки турмуштагы мынау кепке өтө маани берип аткан, адам ушундай көдөнү жеткирип сүйлөп аткан азыр бир адам да, ушул мамлекет катчы Сүйүндүк Асанбеков айтыш керек. Жана адеп, марк, салт, ушундай мисалдарды айтат. Мисалы үчүн биз укпаган, кулагыбыз укпаган нерселерди айтат. Ушундай адамдар көбүнчө жакшы болот эле. Ошондо кепке болгон мамиле, кеп маданияты деген эмне? Жогорку окуу жайларын окуш керек. Бакалаврларды окубайт, мурунку мезгилде окулган. Даярдаш керек да, мектеп бар, мугалим сүйлөйбү? Сүйлөш үчүн окуу жайда. Мына азыр башкалар сүйлөй албай аткан себеби ушул. Мектептен баштап, ушул мектептин программасын өзгөртүп, мисалы үчүн мына 5-чи класстын кыргыз тилин окуп көрүп алып, мен таң калдым. Синтакс кирип салат. Татаал сүйлөмдөр түрлөрдү. Эленен жогорку окуу жайына келген мына сен студент болуп бүтүп атасың. Биринчи курстар түшүнбөйт анда. Үчүнчү, төртүнчү курска баргандан кийин синтаксика барат. Мынандай оордук болсо анан окуучу кызыга болот. Аларга мына жүрүм турум адеп, учурашуу арбаңыз бар болуңуз, кайрылуу, диалогко катышуу, монологду ойлон, изден, сүйлөмдү түз, макал аралаштыр, оюңду жеткир, үнүңдү пайдаланып сүйлө деген эмне үчүн мектепке киргизбейбиз? Кеп маданияты деген сабакты өзүнчө бөлүп жогорку окуу жайына кириш керек, мектепке да кириш керек. Бул менин сөзүм эмес, Раматылык Токтосун Ашабаевдин сөзү. Сондай. Негизи мына ушул кеп маданиятындагы, анан өзгөчө кыргыздын кеп маданиятындагы азыркы учурда жаштарга болсун жайылтуу максатында коомдо кандай иш-чаралар жасашыбыз керек? Бул өтө көйгөй. Азыркы заманда билин эле калды, жаштардын баардыгы келечекте мен сүйлөшүм керек экен деген эмес, бир эле нерсе. Окууну бүтөм,
байын, үй салайын, машиналайын, күркіреп жүрейін, жаңағындай немелер тағайын, жарқыратайын, шәкірттер тағайын, еркек балдар, басым дос, машинаны күркілдетіп айдайын. Кептің барлығы, мен бекер айтқан жоқпын, мектептен оңды бойынша, мектептен шыққан 11-ші класс бүткен оқушы оқу жайға келгендер, ар жақтан құржын тола келеді да. Анан ал жерде тереңдеткен жақсы болады. Егер анда келмесе, мына біз кездесіп жүреміз, студенттеріме медицина колледжі сабақ беремін. Өмір баяның айтшысын айта алмайды. Сұрау беремін да, қашан түрелгенсің десем, 99 деп айтып береді. 2004 деп айтты. Мына жауап берішті, толық жауап берішті, ұнанымды, ұғымды, жеткілікті жауап берішті, мына мектептен басына диалог деп бекер айтқан жоқпын. Атасы менен диалог қылған, қошынасы менен, досы менен, қыздар менен, наз қыз жігіттерінше сөйлесе алмайды. Диалог жоқ та. Қайрылышты білмейді қызға. Мына мысалы үшін чоң қыз дейді. Сіздер айтады да, сіздер жігіттері бар, чоң жігіт. Бойы кішінекей арық болса, неге чоң жігіт болады? Сіздер бойы кішінекей қыз болса, сен оған чоң қыз дейсің. Шұның өзі әлі мына қайрылу да қанша кетеді. Ал Манас оқпасын оқыса, Манаста жаңағы қанекеге Бұқараға үйленгені алып кеткені барғанда, Манас барғанда, ажыбай чорасы қанекенің жанында жүрген қыздардың барлығына бикеч, селки деп қайырылған. Айтшы біздің қыздың қырғыздың қыздарына бикеч десе болмайды, селки десем не болмайды, жаман сөз ба? Чоң қызды еңгарғанда жақсы ба? Ошон үшін бізде мынау сөз қорын үйрету. Мысалы үшін сөздікті де айтып бере қояйын, түсіндірме сөздік, синонимді сөздік, фраза сөздік, қарап айт та. Юдахиндин сөздігі, қырғыз орысша сөздігі. Бұға жеткізу үшін мұны қашан предмет қатар кіргізмейінше жоғарғы оқу жайына. Мектепке қырғыз тілінің ішіне кіргізбей, өзінше бөлі оқу керек. Біз шұндай кіргізе тұрған болып кіргізбейміз дағы, анан армяндардың жазған математикасын қотыра қойып, қанша топ болмай отырамыз. Предметтерін бәрін болып. А қырғызда толыдады қой. Ана Бішкекте толыдады, Әбдікерім Мұрат шыққан, шығады медаль. Мына Сулайман Рысбаевтарға не үшін берсе болмайды. Таяр тұрады мына деп пышағын жанып ше. Андай қылбайлы анан баяғы белгілілер кітебін шығара қойып еле, автор болдым. А ішін қарасаңыз мұғалімдер түсінбеген тема. Ошон үшін мектептен бастамайынша жоғарылап кетіш, кек мәдениет шундай деңгейге жеткізіш қиыла мезгілдерді алады. Ағай, мына шундай сізбен маектеше отырып, сізден пайдалы мағлұматтарды алып отырып, бізге берілген уақыт тауы соңына келіп қалып тұр. Уақыттың соңында біздің көрермандарға мына шул кеп мәдениетінің өзінше қасиеті, жоғысы сақталышы ойыншадағы бір өзіңіздің кеп кеңештеріңізді беріп кетсеңіз болады. Мейлі. Мен айтшы нәрсе, ешқашан мен деп еш керек та. Мысалы, мен де айта алмаймын, менен де қиындар бар. Жалпы біз шул қызығу қылып, баяғы тырмалап құмырсқалардағы бірден іштеп келіп ұясына толтырады да бардығы. Біріне атандаш байталар, чоң кітіне деп ей. Біз де ошондой болып тіл үшін күйсіз керек та. Ошондой болып. Екіншісі, қырғызда айтылған сөз бар да, су мұз менен дамды, аш тұз менен дамды, адам салақалу сөз менен дамды айтылады. Ал салақалы сөз деген не деген түсіндіреді? Жамаатқа, ұғучыларға қызығып, ошол мәселенің тегерегінде өзінің бар дәреметін, жөндөмін қылқа қылып, шұрыға тізгендей қылып, үнінде пайдаланып, бір тонды емес. Ар қандай үн болады. Көтөрүңкү, орто, ошоның барлығын лайықты қылып, сүйдіп, жеткере алса, қырғыздар өзі сөз балағын қалып. Сөздік құдіретін біледі. Жаңа айтып отқан сөздің энергиясын сез алады. Ошондой деңгейге барғанда ғана майнап шығышы мүмкін. Ал енді мынау өзіңіз әлі күнделік мына диалогта, күнделік тұрмыста талап қылайық сөйлесек, орысша сөз қоспасақ, орысша сөз қосқан адам бізде мәдениетті деңгейге жетіп қалды. Күйеуімді мен ене тілдеп, күйеуім ене тіл үшін күйеуім қырғызмын деп таза тура қырғыз тілінде сөйлеш керек.
Чоң рахмат агай. Бизге берген ушул сонун маалыматтарыңыз үчүн сизге ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу көрөрмандар, мына ушинте бизге берилген убакытта өзүңөн келип жет, албетте бизден таалим берүүбүздү социалдык тармактардан да күзөт барсаңыздар болот. Кийинки берүүлөрдө көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар.